Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Рамзан Кадыров үйлөнө тургандарга калың төлөөгө жардам берет. Чеченстандын лидери Рамзан Кадыров үйлөнө турган 207 жигитке калың төлөгөнгө 50,000 рубльдан берүүнү тапшырды. Каражат анын атасы Ахмат Кадыровдун атындагы фонддон бөлүнөрүн Чеченстандын дин башкармалыгы 7 июнда Инстаграмдагы баракчасында кабарлады. Үйлөнүүгө камынып жатып, коронавирус пандемиясына байланыштуу акчадан кыйналып калган жигиттерге берилет. Пандемияга байланыштуу аймакта той өткөрүү эрежелери да өзгөрдү. Муфтият 25 майга чейин тойлорду чоң шаан шөкөт менен өткөрүүгө тыюу салган. Эми үйлөн үлпөткө түгөйлөрдүн жакын туугандары гана катыша алышат. Рамзан Кадыров 21 майда ооруканага түшкөнүн, ал коронавирус жуктуруп алышы мүмкүн экенин бир катар орусиялык медиалар жазып чыгышкан. Бирок ал өзү бул маалыматты четке кагып жөн эле диспансеризацияда болгонун айткан деп жазат Азаттык чекит.org сайты. Кудрет Тайчабаров Чувак Ажы шайлоого барышы керек. Кесиптешибиз Кудрет Тайчабаров Чувак Ажы шайлоого барышы керек деген пикирин социалдык баракчасына жазып чыкты. Чувак Ажы депутаттыкка барышы керекпи? Ооба, барышы керек. Биринчиден депутат бул эл өкүлү. Кыргызстандын 80% мусулмандар. Ошол 80% шайлоочунун атынан барса эмнеге болбосун? Мен деле Ажыкеге бул тууралуу айткам. Өзү айтмакчы жоопту айлантып качып койгон эле. Эми оюн өзгөртүп калыптыр. Сунуштар түшүп атат, жакын арада бул тууралуу кайрылуу кылып калышы мүмкүн дейт. Сураныч Ажыке, бийликтен бай манаптардын партиясына кошула коем деп, өмүр бою чогулткан аброюңузду төгүп албаңыз. Эгер депутат болом десеңиз, ачык айтыңыз, сиздин тегерегиңизге эле акчасы жок. Мезгил менен сыналган жаңы жүздөрдү чогулталы. Ушул сунушту жактырсаңыз, чын эле өлкө тагдырын өзгөрткөнгө ниети бар экен деп түшүнөбүз. Анан эски бийликтин же эски саясатчылардын сунушун кабыл алсаңыз, жөн гана мандат керек, туура деп кабыл алышыбыз мүмкүн. Чувак Ажы парламентке барса, алдым жуттум депутаттарга арам иш качандыр бир жазаланарын жакындан айтып отуруп, духун түшүрүп, ыйманга келтирип, акча алып добуш берип жаткандарды уяткарып, парламенттеги кыңыр иштерди жаап жашырбай Кудайдан коркуп, ак кызмат өтөгөндөрдүн санын көбөйтмөк эле деп ойлойм. Ооба, биз конституциялык түзүлүш боюнча светтик өлкөбүз, бирок демографиялык курам боюнча ислам дини басымдуулук кылат. Андыктан бир илимдүү аалымдын жогорку кеңеште өкүл болушу мыйзамга деле туура келет. Талапка да жатат жана элдин каалоосунда канааттандырмак. Урматтуу Чувак Ажы, жаңы жүздөрдү жетектеп жаңы партия түзгөнгө макул болсоңуз, келечек үчүн көпчүлүк кызмат кылып берет элек. Дастан Догоев жумушун таштап Гарвардка окууга кетеби. Маалымат технологиялары жана байланыш боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Дастан Догоев Гарвард университетине окууга өткөндүгүнө байланыштуу жумуштан кетүү тууралуу арыз жазды. Бул маалымат репортер сайтына өкмөттөгү ишенимдүү булактарыбыздан келип түшкөн. Догоев АКШ-дагы Гарвард университетине өткөн экен, ошондуктан жумуштан кетүү тууралуу арыз жазды. Учурда бийлик анын ордуна IT тармагын жакшы билген адис издеп жатат. Эртең премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев жумушка чыгат, ошондо арызга кол коет, деди маалымат булагыбыз. Маалымат булагы кошумчалагандай, Дастан Догоев радио жыштык сатуудагы коррупциялык ишке башында эле каршылыгын билдирген. Ушуга окшогон коррупциялык окуялар Догоевтин жумушка болгон көңүлүн суутуп, чет өлкөгө окууга кетүү тууралуу чечим кабыл алууга түрткү берип жатыптыр. Буга чейин ушул эле маалыматты өкмөттөгү башка булактарыбыз кабарлаган. Бирок Дастан Догоев байланышканыбызда ал чет өлкөгө окууга тапшыруу жеке маселеси болгондуктан маалымат берүүдөн баш тартып, жумуштан кетүү тууралуу арыз жазбаганын кошумчалаган деп жазат Арба Чекит KG сайты. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Жабыр тарткан 13 жаштагы кыздын энеси Айбек Эрнис уулун иштен кетирүү үчүн кол топтоодо. Үрөй учурган кылмыш жасаган адамды актап ээн кое бергендиги үчүн 1 май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнис уулун кызматтан кетирүү боюнча жабыр тарткан 13 жаштагы кыздын апасы кол топтоп жатат. Азыр 1300 адам кол койгондугу маалым болду. Кыздын апасынын айтымында судьяны кызматтан алуусун өтүнүп президент Сооронбай Жээнбековго да кайрылган.
Эске салалы жогорку кеңештин 4-чү июнундагы сессияда депутат Айсулу Мамашева 1 май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнис уулу Бишкек Парк соода борборунун даратканасында 13 жаштагы секелекти зордуктоо үчүн шек саналган 22 жаштагы жаранды актап койгонун айтып чыккан. Кыргызстандын жогорку соту бул кылмыш иши боюнча айыпталуучу үй камагында экенин маалымдоодо. Маалыматка ылайык, Бишкектин 1 май райондук соту кылмыштардын курамы жок деген негизде шектүүнү актаган. Бишкек шаардык соту бул өкүмдү күчүндө калтырган. Азыр прокуратуранын кассациялык арызынын негизинде кылмыш иши жогорку соттун өндүрүшүндө, деп жазат Фабула Чекит Кейджи сайты. Асылбек Жээнбеков Кара Куурайдан баштык жасоону сунуштады. Кече 8 июнда жогорку кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитети Кыргыз Республикасынын аймагында полиэтилен пленкасынан пакеттерди жүгүртүүнү чектөө жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорун жана Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорун биринчи окуудан карап жактырды. Жыйындын жүрүшүндө депутат Асылбек Жээнбеков көлгө да түздөн түз таасир эте турган бул мыйзам бизде деле бүгүн көлгө түшкөндөр ачык эле айтыш керек. Бул пластикалык бөтөлкө полимер материалдардан пакеттерди баарыбыз эле жолуктурабыз. Азыркы күндө технологиялар аябай өнүктүү, айрым дүкөндөрдө соода борборлордо жок болуп кете турган идиштерди колдоп атышат. Алар бир аз кымбатыраак. Бүгүнкү күндө мындай мыйзамды Өзбекстан кабыл алды. Казакстанда дагы кара куурай өсүп жатат. Бизде деле кара куурайды жок кылып жатабыз. Андан көрө мына ушул кара куурайды өстүрүп, андан жасалган идиштер арзан жана тез жок болуп кетет экен. Ушул мыйзамды кабыл алып берсек, көп нерсеге таасир этет, деп билдирди Асылбек Жээнбеков, деп жазат Факт-чекит КЖ сайты. Мелис Аспека Facebook баракчасына биздин айыл өкмөттө коррупция аталышындагы видео чыгарды. Видеодо бир кызматкер 2-3 кызматкердин айлык маянасын алып жүргөндүгү айтылат. Кененирээк аталган видеодон көрө аласыздар. Угандай үчүн сөз. Бул деген жана карточкасы жокторго алып берди. Карточкасы жоктор. Дүйнөдө коронавирус жуктургандардын саны 7 миллиондон ашты. Ушул жылдын 11 март күнү дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирус боюнча дүйнөдө пандемия жарыялаган. Учурда вирус 200 өлкөгө жайылды. Ага каршы вакцина табыла элек. Джон Хопкинс атындагы университеттин системалуу изилдөө жана инжиниринг борборунун маалыматына караганда, дүйнөдө коронавирус жуктуруп алгандардын саны 7 миллиондон ашты. Анын ичинен 402 миңден ашуун адам COVID-19 илдетин жеңип чыга албай каза болду. 3 миллион 133 мың 664 киши сакайып кетти. Вирус жуктуруп алгандар боюнча алдыңкы орунда дагы деле АКШ турат. Кошмо Штаттарда 1 941 978 киши коронавируска кабылып, 110 миңден ашуун бейтап көз жумду. Экинчи орунда Бразилия, жуктургандар 691 958, каза болгондор 36 455. Үчүнчүдө Россия Федерациясы, жуктургандар 467 073, каза болгондор 5851, деп жазат Спутник агенттиги. Мэнни Пакьяо Филиппинде 2020 жылы өтө турган президенттик шайлоого катышат. Атактуу филиппиндик мушкер Мэнни Пакьяо Филиппинде 2022 жылы өтө турган президенттик шайлоого катышат. Бул тууралуу дүйнөлүк бокс залынын мүчөсү америкалык юрист Боб Аурумдун айтканына таянып, чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Мурда мушкер болгон адам биринчи жолу президент болот. Мен Пакьяо менен телефон аркылуу сүйлөштүм. Ал мага: «Боб, мен 2022 жылы боло турган президенттик шайлоого катышууну чечтим. Эгер мен шайлоодо жеңишке жетсем, сен менин инаугурацияма катышууңду каалайм», деди деген Аурум. Эске салса, 41 жаштагы Пакьяо бокс тарыхындагы 8 салмак категориясында дүйнө чемпиону болгон жалгыз мушкер.
Ал өзүнүн карьерасында жалпы 71 беттеш өткөргөн. Анын ичинен 62 жолу жеңишке жетсе, 39 нокаут менен. 7 жолу жеңилүү узасын тарткан жана дагы 2 беттеши тең чыгуу менен аяктаган деп жазат Кадам медиа порталы. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган шайлоо алдында саясатчылардын биригүүсү эмнеден кабар берет аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Өлкөдөгү бардык саясатчылар жакында болчу парламенттик шайлоого даярдыктарын баштады. Башкача айтканда, биринчи кезекте акчалуу, амбициялары күч, мандаттын даамын татып калган адамдар азыртадан эле шайлоо иштерине билек түрө киришишти. Арасында мандат алганы менен мыйзам чыгаруу ишмердүүлүгү боюнча түшүнүгү жоктор дагы бар. Жарандык коом өкүлдөрү мындай биригүүлөр мурунку шайлоодо деле болгонун, бирок эч кандай натыйжа бербегенин айтышат. Элдин колдоосу керек. Ошондуктан булардын баары ушундай кандайдыр бир биригүү жолуна болуп атат. Муну Атамекен 2015 жылы жаңы муун менен бириккен. Натыйжа жакшы деле берген жок. Мына азыр жаңы муун эмне болуп жүрөт? Баары чачыранды, туурабы? Азыр мына жаңы дем болуп чыкты. Мен ойлойм, бул элдер деле буга ишенбей калды болуш керек. Эске салсак, жаңы дем деп аталган ураан алдында Өмүрбек Текебаев, Темир Сариев, Жанар Акаев, эл өкүлү Эрскелди Момбеков, ишкер Тилек Токтогазиев жана дагы бир жаңы жашыл күчтөр коалициясынын атынан Азамат Темиркул бириккенин жарыялашкан. Бирок социалисттик партия менен либералдык партиянын программасы эки башка экени белгилүү, анда кандай кызыкчылык бул партияларды бириктирди деген суроо жаралат. Тажрыйба. Анан жалгыз эле мен, ошо менден башка эч ким жок дей берсең да болбойт да. Ошол бир топ-топ эң күчтүү күчтөрдү бир жыйнап, жаштардын энергиясы, улуулардын тажрыйбасы деп ошонун негизинде сүйлөшүүлөр болуп, анан кол койдук да. Бир эле күндө чыккан жок. Саясий жашоо партия босторунун кеңсесинде кайнап, соодалашуулар, сүйлөшүүлөр жүрүп, тизмелер түзүлүп, каражаттар тактала баштаганы азыртадан айтылууда. Биздин келечектеги депутаттар, башкача айтканда талапкерлер, мына ушул күндөрдү гана күтүп жашап, иштеп акча таап келгендей ой калтырат. Албетте депутат болуу үчүн сүйлөгөнгө тил керек, же пул керек. Бул нерсени жакшы түшүнгөн жаңы альянс Адахан Мадумаровго куда түшкөнү барышкан. Бирок Мадумаров жылуу сүйлөп, мындай сунушту кабыл албай узатканын айткан. Мына төртөө биригип бир ошо Атамекенге кириптир деп. Туура, ал сүйлөшүүлөр жүргөн. Мага да ушундай сунуштарды аябай катуу беришти, бирок биздин баалуулуктарыбыз башка. Биздин максаттарыбыз башка. Деп, ооба, мен келдим. Адахан менен мамилем бар илгертен бери, 90 жылдан бери мындай үйбүлөдүк, адамдык мамилебиз. Достук, жоролук мамилелерибиз бар. Аны дагы чакырдым. Кел чогулол, чоң коалиция бир түзөлү депчи. Ал эле эмес, башка күчтөр менен дагы, башка саясатчылар менен дагы сүйлөшүүлөр болду, болот. Учурда эл жалпы коомчулук саватсыз жетекчилерден, саватсыз депутаттардан тажап турган чагы. Парламенттик шайлоого шашылыш биригип жаткан саясатчыларга деле коомчулуктун пикири иш жылытаарлык эмес. Бириккен эмне иштей турган кишиси керек да, бириккен пайдасы эмне? Бириккен эмне? Бириккен алар өздөрүн кызыкчылыгы үчүн да, башка эмне? Мен, если честно, Кыргызстан келечегин ойлогон киши деле жок окшойт. Парламентке барганда эле ойлоп атат да булар. А Кыргызстандын келечегин булар ойлогон деле жок. Эми баарыбир жыл сайын бир эле нерсе болуп атпайбы? Баарыбир жыл сайын эле эмне шайлоо учурунда деле баарыбир любой эле депутат өзүнүн айтканын эметип, өзү кылган немелерин кылып туруп айтчуларын айтты да, баарыбир депутат болуп шайлангандан кийин кылбай атышпайбы кылган нерселеринчи? Эми булар мындай да, они уже надоели всем. Маселен, Украинада жана Европа өлкөлөрүндө элге тоодой убадаларды берип, бирок жылуу креслого отургандан кийин убадасын унуткандарды таштандыга ыргытып жазалашат. Thank you.
ветерандық қоым өкілдірі қырғыз қоымчылығы дағы доуш берерді текейден арзан ақчаға келечекті сатпай, қандай адамдар парламентке аттанып жатқанын тізмеден қарашса дешет. Бұл босы уадасын ұнытқандарды украиндерде жазалу, бұл жолқуда бізде дағы бол бошына ешкім кепілдік бере албайды. Елдер дағы олмада баяғы 5 жыл мұрын 1000 сомға сатылса, азыр 2000, 5000 сомға дейін сатылып кетіп ойлаймын да. Ошондуктан элге да кайрылам, сатылбай кылам, айланайын анау списокту жакшылап кара кылам. Бул адам өмүр баяны кандай болду, саясатта кандай кадамдарды жасады, кандай реформа, кандай прогресс алып келди, ошонун баарын изилдеп туруп, мындай акчасын алса деле алып, бирок чын жүрөгүнөн мындай добуш берсин деп кайрылып кетет элем да. Башка өлкө мыйзамдарында саясий блок же бирикме менен шайлоого катышууга болот. Ал эми бизде ага мыйзам жол бербегендиктен жаңы түзүлгөн альянс жаңы дем деген уран алдында Атамекен партиясынын тизмеси менен шайлоого аттанганы жатат. Кыргызстанда шайлоо алдында ар кыл саясий күчтөр биригип тандем түзгөнү адатка айланган. Ал эми жаңы түзүлгөн альянстын канчалык туруктуу болоорун убакыт көрсөтөт дешет. Ажигит Матраимов, Улан Нурманбетов, 7-чи канал. Бишкек. Эч ким шайлабай көтөрүлүш керек. Ушул убакка чейин иштебеди, эми кыйратмак беле. Элге отчет берип иштеген, элдин жерин сатпаган патриот жигиттерибизди шайлайлы. Бул жаштарга аралашып кирип жаткандар эски түлкүлөр. Баарын түп тамыры менен кетириш керек. Бизге элди ойлогон депутаттар керек. Качанга дери элди алдап канын ичип келе жатышат. Орун алмашуудан сумма өзгөрбөйт. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларында катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.